üç balanın enesi Asel şahardağı imaratlardan birinden çakan bölmönü icarağa alıp nan pişirip iştey başladı. 10 yıl boyu Orusya'dan nan jasagan jerde iştep kelgen gelin mekenine gelgende oşol ele işti ulantunu çeçken. Obolo üyünde 3-4 nan pişirip satıp görüp kardarları göyüp başlaganda işin kengeytti. Üyden ele birden jasap gördüm. Atayın kazandı. Gaz plitada jasap gördüm. Anan bir iki klient çıkıp kaldı. Аларга аябай жакты. Анан секинден клиентим көбөйө баштады. Анан көзүм жетти. Анан Москвада жүргөн инимди чакырдым дагы, кел ушундай бизнес ачалы дедим. Анан элге ушунчалык ачыткынан аябай керек экен. Карап көрсөм, бул ишти алып кетчүдөйүз. Анан эле бул зданияны изилдеп таап келип, анан оборудованияларды дагы арендага алдык. Зданияны дагы, оборудованияларды дагы арендага алдык. Анан секин-секинден иштеп келе жатабыз. Азыр 2 ай болду ишибиз болуп жатканына. Москвада дагы бул жаатта аябай көп иштедим, 10 жыл иштедим. Бир гана пекарнияда иштеген жокмун, кондитерский шириндиктерде да иштедим. Магазиндерде түрдүү иштерде иштедим, таксида кылдым. Квартирада турабыз 3 бала менен. Эко окуйт, бири 7-нчи класс, 3-нчи класс, кийинки садикте. Кудайга шүгүр, ата-энеме оорчулугум тийгизбей эле өзүм менен өзүм ооруман. Асель Орусияда жүргөндө нандын сырын мыкты үйрөнгөн. Ал эл унута түшкөн камыр турушту ачытып, нанды атайын тегирмен унунан жуурат. Илгеркиде камыр турушка ачып, бышкан нандын пайдасы көп дейт ал. Биз адегенде муздак суу колдонобуз. Атайын морозильникке сууларды муздатып алабыз. Минус температурадагы сууларды кошобуз. Болушунча муз кошуп койсок дагы аябай жакшы болот. Мындан алып каласыз. Ооба, мен өзүмө ылайыкташтырып ачытып алып калам. Уютку дегендей. Мындайча айтканда ошо илгерки энелерибизге жасагандай эле жасайбыз. Муну просто биз муздак процесс менен жасайбыз. Алар илгери ысык процесс менен жасалган. Тегирменден алынат. Атайын иштеп аткан тегирменден алып келебиз. Базардан албайсыздар. Кандай базардан мунун колдонбойбуз. Базардан мунун башында алып колдондум. Түрүн алып колдондум. Эч кандай результат болбоду. Ал базардан муну мындай ачыгын айтканда 2 күндө көгөрүп кетет. Камыр коюу процессибиз 12 саат колду талап кылат. Буга биз плюс кебек кошобуз. Кадимкидей эле, бирок биз тазасын жуулганын атайын нанга кошо тургандай кылып сатып алабыз. Бул жээштүү, эч кандай коркунуч жери жок, аябай пайдалуу. Асель камырды да өзгөчө, өзү айткандай итальянча ыкма менен жуурат. Унду атайын айылдын тегирменинен алып келет. Азырынча чакаан сехте Асель бир тууган иниси Адылбек менен иштеп жатат. Иш баштаганы Орусияда иштеп жүргөн инисин атайын чакыртып алган. Биринчи кармаганда чынында илайыя турганда күндөрүм болгон. Жаман көрүп иштей албай ар ким менен урушуп отуруп азыр жакшы эле үйрөнүп кеттик. Жаман эмес. Намус 1,5 килограммга даяр болот. Бышышы менен 400 болуп калат. Бул камырыбызды өзгөчөлүгү суюк. Анан азыркы моментте кармап көрсөңөр, камырыбыз муздак. Буларыбыз бул биздин өзүбүздү эми ойлоп тапкан формабыз. Негизи булардын формасы сатылат. Азыр каражатыбыз бир аз жетишпегендиктен биз азыр ушундай жөнөкөй эле контейнер. Бул жерде дагы ошол кебек экинчи сортун менен аралашкан. Биз холодильникке салганыбыздын себеби бул муздак температурада 6 саат көтөрүлүшү керек. Технологиясы ушундай, бул суюк камыр болгондуктан ысыкка койгонуңузда жайылып камыр жараксыз болуп калат, бышырганга жараксыз болуп калат. Ошондо процесс бүттү эми ошондо? Ооба, ушул эми холодильникке салганыбыз камырыбыздын суюктугу менен өзгөчөлөнүп турат. Процессибиз бүгүнчө аяктады. Буюрса эртең менен сары менен бышырганы баштайбыз. Асель күйөөсү менен ажырашканы 3 баласынын түйшүгү жалгыз мойнунда. Нандан тышкары ал шаардагы мейманканалардын биринде ашпозчу болуп дагы иштейт. Нан бир күндө эле даяр болбойт. Камыр бир күн тыныгып турган соң эртеси күнү бышырылат. Биз цехке келген учурда мешти нандын акыркылары даяр болуп чыгып жатыптыр.
ısık nandın jıtı keremet. Ушун төле муну лопатабыз менен сразу нанды чыгарабыз. Канча мүнөт өпшөт ошондо? 1 саатта. 1 саат 250 градуста какталып жат. Эч кандай листке салбайбыз, сразу ташка салабыз. Ачыкты менен дрожжунун айырмасы аябай чоң, дрожжунун зыяны өтө көп. Ан сезимде кандай десем эске туту сезимде жоголот, жана тукумсуздук алып келет, ашказан ооруларына, ракларына алып келет. Жана аябай семирет. Дрожжду жеген, дрожждон жасалган нерсенин баарын жеген адам уже семирет, зыяны көп. Ачыктын башы зыян жагы жок да. Ушул убакка чейин угуп келем, ачыктан зыян жагын уккан эмесмин. Ал көрүп турганыңыздардай, бул дрожжго окшоп эле көтөрүлгөн, көп эле айтат. Сеники кантип көтөрүлөт, кандай эле ушу ун менен эле суудан сеники кантип көтөрүлөт дейт. Биз ошол башта көрсөткөндөй ачыктыны ошентип карынтип мындай азыктандырып атып биз күчүнө киргизебиз. Ошол ачыктыбызда микробактерия деген бар. Ошол микробактерия биздин наныбызды ушундай көтөргөнгө жардам берет. Бүгүн даяр болгон 100дөн ашык даана нанды Асель баштыктарга салып, эн белгилерин чаптап, эми дүкөндөргө жөнөйт. Азыр нанды 15 дүкөн алып жатат. Элдер сурап эле алышып атат, дегендерге реклама кылып атабыз. Элдер жагып алышып атат. Дроштон ачтыкка өтүш керек болду. Мындай эмес, беркиндай тандыр нан кылып да ачтыкында көрүп сурап жатат. Ушул эле нанды ачтыкыдан тандыр нан болчу. Ошого да клиент келет. Асель кесиби боюнча мугалим, бирок айлык аздыгынан мугалим болуп иштей албай Орусияга кетип калган. Азыр ал келечекте нан бизнесин кеңейтип, өзүнө окшогон кыз келиндерди иш менен камсыз кылгысы келет. Азырынча каражаты чакан, бирок талыкпай иштесем кыялым деле алыс эмес дейт ал. Мектеп жашындагы балдарын жетелеген Асель азыр аларды эч нерседен кем кылбай багып, тиричилигин жылдырып келе жатат. Талгат Абжалыл уулу, Азаттык, Жалал-Абад облусу.